New TV Патруль ыкчам маалымат программасынын чыгармачыл тобу Бишкек шаарынын аймагынан тартылган кылмыш кырсык фактылары менен тааныштыруусун улантат. Алгач бүгүнкү чыгарылышта сиздерге даярдалган окуялардын кыскача түрмөгү. Московский боюнча келдик, азыр наркологияга алып кетип атат. Сопротивление кылсаңыз, кылмыш болуп кетет, билесизби? Уголовный кодекс. Эмне болуп атат? Баса бериң, анан айтабыз. Тийген жокмун да. Эмне болуп иштейсиң? Сен законго вообще жакшылап айган сайынга барасың, каршы көрсөтпөй, жолдон секирмей кетип барасың. Кайра артка жылып туруп, экинчи жолу дагы. Сестра есть водитель, эмне алды? Жок, мен водитель эмесмин. Бул жигитти патрулчулар Бишкектин түштүк тарабындагы кичи райондордун жолунда унаасы менен баратканда токтотушкан экен. Айдоочу милиция келгичекти жакын жердеги дүкөндөрдүн бирине кире качып, рулда мен болгон эмесмин деп актанып, кутулуунун ыкмаларын колдонуп баштайт. Алып бара. Жок, мен сени чөнтөгүңө алып чык деген жокмун, чөнтөгүңө алып чык деген. Мен бар. Жок, мындан эмес, алып койгон башка. Все, давай, портал чакыргыла, өзүнүн РОВДга жакла. Если военный служащий болсо, 2 мүнөттө азыр министр обороны чалып, ответственный чыгып, 5 минутта установить этет личностун, анын проблема жок, тем более. Мен водитель эмес болчумун. Мен мындай да, жигиттер, комокко кирип, мына насыбайды эжеден сурадым, эже может быть сама докажет да. Насыбай сурасам, бир кезде ПМщик кирди. Келип туруп, сиз водитель эмес, документиңизди бергиле деди. Мен документим жок эч кандай, эмнеге чыгыңыз дейт. Мен чыкпайм десем, туруп менин жакаман карап, мына жакта царапиналарым бар, жакаман карап тартып чыкты. Тартып чыкканда мен, он даже не представился даже. Я не знаю, каждый человек может форму одежды, я тоже могу одеть форму одежды. Все. Все, хорошо, документтер барбы жаныңызда азыр? Министр оборонадан эме, ответственный чакыралы. Все, военныйлар барбы, ответственный? Жигит, документтер барбы дейм. Үч полковник келип. А кантип айдап жүрөсүң машинаны? Я не водитель. Кантип айдап жүрөсүз дейм дагы. Я не водитель, еще Сизге раз. Дагы сурап атам, кантип машина айдап жүрөсүз? Я еще раз повторю, я не водитель. Ну хорошо, мне документы где? У меня нет документов. А почему? Сага доказательства бар сен айдап жүргөндө, жигит? У меня нет документов, я сотрудник СК. А почему тогда чужую машину садитесь? Я не садился. Кто вам такое сказал? Чем вы докажете? У вас есть доказательства? Обязательно есть. Хорошо, Да. покажите Всё, видеокамеру. завтра в суде встретимся. Все, в суде докажем. Сейчас для начала Хорошо, документы предоставьте. покажите мне вашу видеокамеру, покажите мне ваши документы. Вот это все завтра. Разрешающие о том, то, что вы можете стоять там. Именно. Без Завтра проблем. узнаете. В суде Без проблем. встретимся. Сейчас для начала документы. Я не буду Включать показывать. автомашину, пожалуйста. Вы кто? Я инспектор патрульной милиции. Покажите ваше Ковылов. удостоверение. А, вам еще раз показать? Почему вы Я вначале перед камерой показываете? Всё, Почему вы когда я вначале показывал. Сейчас Кому? могу Вы еще мне раз не повториться. показывали. Вот мое удостоверение. Прапорщик милиции Ковылов. Хорошо, дайте. Вот, пожалуйста, смотрите. Рукам не надо. Нет, покажите. Вот показываю. 2019 год. Хорошо, без проблем. Еще раз могу показать. С вами будем разбираться в суде. Всё, пожалуйста. У меня придет адвокат. Всё, адвокат пожалуйста. придет, вы будете в прокуратуре. Все, пожалуйста. Будем разбираться. Вы не имеете права. Я имею право. Меня трогать. Вот в этом комке я был находился. В комке. Где? Внутри комка. Кто видел? Продавец. Где она? Не знаю, она домой пошла. А если не знаешь, зачем тогда говоришь? Ну, у вас нету никаких доказательств. Видеокамера есть. У меня есть. Предоставьте на эту камеру вашу видеокамеру. Все, у меня все То, есть. что я Так, был. так, оказывается, предоставлять документы. У меня нет. Оказывал сопротивление. Видите, как он меня порвал куртку? Видите, да? У вас все нормально. Документы? Фуражкада кирип алып калдым. Да, бул кулаган эмеге түшкөнбүз. Мына жакта тытыгым бар. Магазин комок ичиндеги аяк такаланган. Тытыгым бар. Тартып алсаң. Магазинге акчасын берип туруп, развели на месте. Мына достору келди, мына баары турат. Документин бербей атат. Ключту мына жанында достор алып кой, машинаны бербей. Я сейчас вынужден буду на портале забрать. Патрулдук милициянын инспекторлору менен соттон жолуккусу келип, өзүнө тиешелүү документтерди бергиси келбеген айдоочу 2 саатка жакын окуяга тиешеси жоктугун айтып тура берди. Кежирленген айдоочуга акыры күч колдонууга мажбур болушту. Документ жөн, жөн баса. Не, я за рулем нет. На, жөн. Азамат кайда? Контроль. Я сейчас позвоню. Тур, турчу, жулуна бербей, спокойно турсаң мындай. Мен чалбайм. Вот, мен чалбайм. Вот. Кылмыш менен жок, кылмыш менен азыр сиз баш ийбесеңиз, кылмыш кайра кантип азыр? Байке, мен не Баардыгын көбүнчө айтып атам. Мен не Сопротивление кылсаңыз, кылмыш болуп кетет, билесизби, уголовный кодекс. Не кылып атам? Баса бериңиз, анан Мен айтабыз. сизди тийген жокмун, байке. Колун кайрылса. Кайрылбайт. Отур, отур. А эмне кыласың болду? Айда, түртпө, нормально. Түртпө де мага. Атасы деп сыйлап койсо кайра. Согосуң. Айтпайсыңбы? Колун тартсаңыз, жанынан колун. Эмне деген оны эле? Басы. Азамат, Азамат, жүр. Басыңыз, Талгучактап туруп алып, үч төрт кайгуулчуга моюн бербеген өжөр айдоочу атасы келип, окуяга аралашканда гана мыйзамдын талабына баш ийип, унаасына өзү барып отуруп берди. Жөн турчу. Эмне менен турасың? Эчтеке деген жокмун. Отур, отур. Наркологиядан анын спирт ичимдигин ичкендиги аныкталып, унаасы айып төлөөчү жайга коюлду. Тартты. Мен мындай чыгып баратам, тарс дегенде эле карай калсам. Бул аялдар отурду беле биякта? Иә. Биякта отурушкандар беле? Аялдар каякта өзү, аялдар? Өзүн адаттан тыш алып жүргөн эжекебиз Бишкектин 12-кичи району тараптагы түнкү эс алуу жайларынын биринде чер жазып отуруп, имараттын кире беришиндеги күзгүнү талкалап салып. Күзөтчүлөр айымга талкаланган буюмдун акчасын төлөп кете бериңиз, эртең ордуна жаңысын коюп коебуз дешип, жакшы эле түшүндүрүшүптүр. Бирок ага көнө бербеген неме чогуу отурган кыз менен чачташып, мушташып, кафенин будуң чаңын чыгарат. Күзөтчүлөр ошондо гана айымга алдары келбей, тартип сакчыларын чакырууга аргасыз болушат. Эмне болду? Сен давай листовый эшикке. Барбы документтер? Бирөөсү ушул болчу да. Группаны чакыра берем мен, кана так. Что ты меня снимаешь? Мындай туруңуз, мындай турсаңыз, ал эмне кылат? Жок, иштейсиңерби? Не имеете права. Не имею права. Не имеете права. На каком основании? Основание үчүн келип атам. На каком основании? Основание бар үчүн келип атам. Эмнени көргөзөйүн? Көрбөдүңүз тетек кылмыш кылганыңызды. Мен сындырган жокмун. Ким сиңдирген? Мен сындырдым, мен сындырдым, мен прокуратура. Камера снимаем. Силер снимка, камерада. Милициянын ыкчам тергөө тобу жетип келип, окуя боюнча жеринен иликтөө иштерин жүргүзүп баштады. Бейбаштыкка шектелип жаткан айымдын спирт ичимдигин ичкен ичпегендигин аныктоо үчүн наркологиялык борборго алып келгенде, ал жайдан да унаадан өз эрки менен жөн түшпөй, милициянын коштоосунда айкырып түштү. Наркологиянын ичине киргенде да жөн отурбай, ар кимге асылып жулуна бергендиктен, милиция кызматкерлери аялдын колуна кишен салууга мажбур болушту. Ансыз каршы нанга жетпей, көчөдө калып калайынчы. Менде касыма эчтеке жок. Бир жок. Бир жолу Ла илlallah Мухаммед Расулаллах. Антырып калсам, мени ким жамандаса, антырып карышты, нанга жетпей, мен бир тууган инимдерди көчөдө алып калдым. Көчөдө нанга жетпей, элдер жем деп жалдап калдым. Наркологдор улам улам ач айкырык салган айымдын мастыгын кебетесине карап эле жыйынтыгын чыгарып, бул жайды да талкалап салбасын деп, сыртка чыгарууга шашты. Вот машина сөйлөшө болот. Апа, вот и все. Болду, жүрүңүз, болду. Үйүңүзгө коёбуз. Жүрүңүз. Барыңыз, үйгө. Ким мага жамандык кылса, карышты. Жүрүңүз, үйүңүзгө жеткирип болду. Жетпей, көчөдө калып калган. Жетпей, көчөдө. Күзгүнү ким сындырды эле? Иә. А мени көргөн жок, мен столдо отурганда. Туалет жака кеткендерден ызылдап калды, башым көтөрсөм. Ошо жакта жүрүптүр тиги. Алкоголь? Көргөн жокмун да, сындырганчы. Чогуу иштейсиз го, э? Жок, чогуу иштебейм, мен биринчи көрүп атам. Туалеттен каяка кетти, бир жака кетти. Анан бул жакта так иштеп калгандан башыбызды көтөрүп карасак, терезе эме жанагы айнек сындырды. Ошонун жанында туруп калдым. Ошол болгон. А так мынтип тартып түшүргөнүн да көргөн жокмун. Сиз алысыраак болчусуз. Мен тиги отургам да. Үчөөңүздөр отургансыз. Ооба. Эмне болуп иштейсиң? Команда взвода. Команда кайра кошуп отуруп калбадың эртең. Сопротивление туурабы? Все. Жолдун арасында машинадан секирип деп. Все, Жактачы. Спокойно, колунан кармасаң кайра. Саған. Биздин чыгармачыл топ мындан мурдаракта сиздерге көрсөткөн мас айымдын жоругун тартып жүргөндө, патрулчулар бул жигитти да наркологиялык борборго алып келишиптир. Ал жазаларды аткаруу мамлекеттик кызматында взводдун саркери болуп иштейт экен. Ким? Асанов. Атың? Жолуңуз? Лейтенант команда взвода. Мына жол. Чөнтөгүңө жүрбөйт. Жок. Тиги досторго берип койдум да. Мына. Я эмнеге жолдон секирем деп атасың? Ал состояниең карачы, сен өзүң целый офицерсиң, еще состояниең карачы сен, эй. Все хорошо, я понял. Эртең сени көргөн жанагы армиядагылар эмне болот жанагы? Все, я Сен астында подчиненный Все, болот. я понял. Айдоочу мас абалында Лермонтова. Все, там страшно. Я понял. Жол менен. Все, я понял. Мен токтотуп, токтотконда өзү состояниясы болду. Тем более офицермин деп жактан дагы кыр көрсөттү бул бизге. Каяка иштейм? ГСИ офицермин дейт. Түрмөгө кайтарган экен да. 01 дейт өзү, жана айттым, лицензия эме, военный. Эч кандай касым көрсөтпөйбүз да. Тело сохранности. Чыгып алып, аракет чалып атат досторунан. Мен деген биягым тигиндей болуп, биягым мындай болуп депчи. Жапжакшы экен, жолдон секирди бар. Сен деген. Алыңыз да. Жакшылакай азыр жүз сайын келип барасың. Каршылык көрсөтпөй, жолдон секиремдебей тез барып туурабы? Өзүңүздөр уккандай, буга чейин унаасынан секирем деп патрулчуларды коркуткан саркер камера алдында өзүн гумандуу көрсөтүп, тартип сакчыларынын талаптарына моюн сунуп берди. Камера тартып койсоң, анан бир ордо жүрөсүң. Ооба, дежурный. Бул жигитти мас абалында рулда баратып, жолдон башка унааларды кайра кайра сүзгүлөп, тартип сакчыларына баш бербегендиги үчүн өз энеси сабап жатат. У кого они? Не снимай! Я говорю, меня не снимай! Это непутевые вы люди. Кто ты убежал тогда? Уехал. Окуяны башынан айтып бере турган болсок, ал жол чыракта токтоп турган үч төрт унааны артынан келип сүзүп, жол кырсыгы болгон жерден качып кетет. Кайгоолчулар шектүү айдоочуну издөөгө алып, унаалар талкаланган көчөдөн анча алыс эмес кабат үйлөрдүн короосунан табышат. Айдоочу изин жашыруу максатында унаасынын алдыңкы бамперлерин чечип ыргытып, өзү үйүнө бекинип алыптыр. На камеру снимать, а? Прекрати, я мотну тебя сейчас. Я в таком месте работаю, не на камеру меня не снимай. Бул машинени ошо эки үч жолу мияктан уруп келиптир да. Үчүнчүсүндө, экинчисинде урганда мени катуу сүздү. Үчүнчүсүндө дагы сүзүп туруп, анан кийин качып кетти. Арт кайра сүзөт. Ошол бул машина турган светофордо тургандан кийин эле тиги машина келип эле баягы буну сүздү. Сүзүп токтоп, кайра артка жылып туруп, экинчи жолу дагы сүздү да. Анан дагы артка буруп сүзөйүн деди, жетишпей калды окшойт. Бияктан буруп качты да. Снимай, брат, спокойствие. Аябай паника болуп, паника болуп. Братан, меня тоже не снимай, я на камеру не буду. Говорит, спросили, я сказал же, как есть, эркекче, братан. Эркекче болду, зачем снимать вот это? А? Направление следствия. Сүрбөчү, братан. Азыр барып. Мен биякта объяснить жазып атпайбы, көргөйдү. Снимай. Я же не спросить. Не забудь, брат. Түз кете берди. Түз кетесең, табасың. Эй, жаке. Же моюнка түштү. С милиции, с милиции. Патрульная милиция. Кайгуул кызматкерлери үйлөрдүн чатырынан айдоочу ыргытып жиберген унаанын ачкычын издеп жүрөт. Аларга баш бербей качып келген айдоочу унаасын токтотуп, эшиктерин жаап, ачкычын чатырга ыргытып, өздөрү үйдүн короосуна кире качууга үлгүрбөй калыптыр. Ой, байке, бүт эле алты жети киши турду, кичинекей майда балдар. Артынан куудуңар, качкан жокпуз биз. Эмне үчүн ыргытып бердиңиз машинаңыздын ачкычын? НС маста. Ошон үчүн мына бул да байкем, тарткычы. Бул да жанында. Сиздин өзүңүздүн үйбү бул? Өзүбүздүн үй. Эч кандай пешеход болгон эмес ал жерде. Койчу. Мен жөн эле өзүң барам. Провокациянын кереги жок айыл. Эй, бала турду ошо. Кичинекей балдар турбадыбы, байке? Эч кандай кичинекей балдар көчөдө караңгыда басып жүрбөйт. Эч кандай кичинекей бала болгон эмес. Үйдүн жанында турушкан балдар. Кайсы жерде турду? Э. Ошол жерде камера менен. Азыр барып ошол жактан объяснительный алып берсемчи, байке. Объяснительный ала бергиле. Жол беребиз ошол жерде. Давай, давай. Бир топко созулган издөө иштеринен соң ыргытылган ачкыч табылып, айдоочу наркологиялык борборго жеткирилди. Айдоочунун спирт ичимдигин ичкендиги аныкталып, унаасы айып төлөөчү жайга токтотулду. Кел, байке, кириңиз. Сиз кирип эле алсаңызбы? Ооба. Сиз пассажирсызбы? Нече киши? Кармап үйрөткөн. Сен бизге. Мен отурчу. Билем, билем, айтып. Антегис. Үйрөп коюңуз. Да, үч жолу. Да. Сразу не покажет. Жок, чыккан жокму? Билинбейт эже. Чыккан жок. Мына үч жолу эле үйлөдүңүз. Муну 2 мүнөт үйлөш керек. Мынакей, кетти. Колуңузду берсеңиз. Карап көрүңүзчү. Жок, чыккан жок. Кармап койсоңуз. Мындай билинбейт эже. Ичкен кичинекей бойдон бул калат. Ичкен кичинекей бойдон, ичкен кичинекей- Мынакей, сиздики чыгып атат. Ичкен кишинин нар жактан жүрөт, ичпеген кишинин бери жактан жүрөт. Мынау кызыл, ичпеген кишиники кызыл бойдон турат бул. Мынакей, братец. Төлөбөйсүң, байке. Сиздики мынакей агарып кетти, мынакей. Эже, туура эмес бул. Иштебеди. Отрицаешь, что ли? Слышите? Үйлөчү стакан. Уф. Тандыр. Туугандардын акылын алып. Кандай? Жок. Көзүңүздү жумуңуз. Жумулбайт. Отказывайтесь, эчтеке болгон жокмун, эметпейсиз. Сизге эмне болду? Кой, эжеме жөн сүйлөшпөйсүңбү? Жок, каяктагы формаларды айтып атпайбы? Көзүңдү жумуп кой, бутуңду. Эми бул эже айтса. Биздин эмебиз ушундай требование. Жазыш керек да, тремор, сотрясениеңиз барбы, сотрясениеңиз барбы? Кайдагы сотрясение? Бүт формальный бир нерселер жазыш керек. Өлөм, байке, эже өлүптү, сыйлап кой. Жакшылап кайтарасыз машинаны. Канча? Биз бошпуз го? Пожалуйста, техпаспорту бошсуз. Бош. Рахмат силерге. Жакшы иштегиле. Эртең 15 октябрь выбор. Таза шайлоо болсун. Таза шайлоо. Сиз да таза жүрүңүз. Таза жүрөлү ушундай. Таза жүрсөңүз, таза. Таза жүрөлү. Кетпе, кетпе, тур. Командир, кел, кел. Тырышпа таза. Таза шайлоо. Шайлоо. Таза.